Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан замандаштар, амансыздарбы? Магазин Айдана сиздерге буга чейин көп жолу жардам кылып тартып жүргөнбүз. Өзгөчө дары чөптөрдү сатып, ушул жерде дүкөнү бар. Биз бүгүн метро Волгоградский проспекттебиз. Волгоградский проспекттин Технохолдун экинчи этажында өзүбүздүн кыргыздардын аябай көп дүкөндөрү бар: кыргыз дүкөндөр, кийим дүкөндөр, көптөгөн чайканалар бар, Канат агаздын суши пиццасына чейин устаканалар бар. Көбүнө эсе мен ар дайым айтып жүрөмүн, көбүнө эсе кыргыздар ушул базар сыяктуу бул жактар, туугандар. Келсеңиздер, издегениңиздерди табасыздар. Дары дармек боюнча маалымат берелик анда. Айдана эжекебиз эл менен амандашып менен сүйлөй бересиз. Ассаламу алейкум. Куш келипсиздер. Мусульманский магазин Айдана. Бул убакка чейин да бул магазинди көп жолу тарттырганбыз. Магазин иштеп жатканына уже 2 жыл болоюн деп калды. Алып колдонгондор, дайыма келгендер магазинди билет. Всегда мындай келген адамдар сөзсүз дагы келип, экинчи жолу соода кылып, тааныштарына айткандар өтө көп. Болбосо чекеден тааныштырып кетейин, эмнелер бар. Негизи эле дары чөп саткандар дайым элдер документтери бар экен, сертификаттар барбы, билимиңер барбы, негизи кандай деген комментарий окуп калгам да, ошолор боюнча Келип айтып берсеңиз. сурагандар Каяктан дагы келет көп. анан булар? Көбүнчөсү бизге товарлар Дагестандан, анан Бишкектен келет товардын көбүчү, анан Москвадан дагы алабыз. Эми бул жактан основной косметикалар, аялдарга керектелүүчү буюмдарды Москвадан эле алабыз. Документтери баардыгы бар, 100% халал продукция баардыгы. Эми өзүбүз мусулмандарга керектелүүчү кандай зыяны жок дары дармектер, дары чөптөр бар. Анан ошол сатылган нерселерден алып, мындай пайда көргөндөр барбы? Мисалы, азыр көп эле жерде ушуну ичсең, мындай көптөн бери балалы болбой жүргөндөр мына деп көрсөткөндөр бар. Ооба, бар Дагы андайлардан. жанагы кремдери сыйпаса, агарып кеткен жүздөрдү көргөзөт. Негизи рахмат айткандар барбы? Ооба, толтура. Клиенттердин арасынан. Мына балалуу боло албай жүргөндөрдүн арасынан бизден колдонгон продукциялар бар. Эми ал нерсе бир Аллахтан да. Биз себеби гана болуп калышыбыз мүмкүн ошол нерседен. Биз ошо 2 жыл болсо иштегенибизге жети сегиз адамда болду результат, бирок эми ошо жана боюнда болуп төрөгөндөр бар, а так көбүндө жок. Эми ал себеби да, Себеп биз себеби болду гана да. болуп калабыз, а так берүүчү бир Аллах. Анан арыктатуучу дарылар, семиртүүчү дарыларыбыз бар, алардан результат алгандар өтө көп, өтө магазинде көп. Клиенттерибиз дагы эч мындай, кандай десем, бир жаман нерсени айткан адамдар эми аз да. Келгендер өтө көп, жакшы отзывдар менен, жакшы результаттар менен келгендер көп. Анан доставка барбы сиздерде? Ооба, доставка бар. 2000ден Райондорго жогору чейин. болсо бекер, метрого чейин. Анан 2000ге чейин сумма болсо, 400 рубль доставкага төлөп калышат. Ошондой эле Россиянын баардык аймактарына, баардык областтарына почта аркылуу жеткирүүлөрүбүз бар. Жакшы экен. Баштадык анда, кайсы четтен баштайбыз? Бул чекеден баштайлы анда. Бул жерде бизде биринчи полкабызда мазьдар бар. Азыркы учурда суукта колдор, буттар, сөөктөр жанагы какшап ооругандарга атайын ушундай мазьдарыбыз бар. Бул маздын ар кандай түрлөрү Арабия мамлекетинен, Иран мамлекетинен келет. Мына ушундай сүрөттөрү менен көрүлгөн. Кайсыл жерлери ооруса, баарына сүртсө болот. Бул мазь кыздырат и жанагы оорулардын баарын алганы жакшы жардам берет. Ошондой эле. Суук өткөндөргө? Ооба, суук өткөндөргө, кол, бут, тизелер, сөөктөр какшап Какшагандар, ооруганда, ошолордун баардыгына жакшы жардам берет. Ошол маздын ар кандай түрүнөн бар. Ошондой эле мындай таблеткаларынан дагы бар. Турция мамлекетинен келет бул таблеткаларыбыз. Курс лечения кылып ичсе болот. Анан ошондой эле бизде азыркы учурда эң актуалдуу болгон мына Эрсак мазибыз бар. Бул Эрсак компания Турциядан чыгат, 100% халал. Бул эми эмне десем, кайсыл жер ооруса, баардыгына сүртсө боло берет. Жаш балдарга дагы, грипп болуп ооруйт, тамак ооруйт, кол, бут, эми кайсыл жер ооруса, сүртсө болот. Өтө сонун жардам берет ушул мазибыз. Бунун баасы 1500дөн. Бул жерде сиропторубуз бар, черный тмин майы, буну эми баары эле билет. Бир аз көргөзүп өтүп кетейин. Бул жерде детский витаминдерибиз бар. Мына Москвада жүргөн жаш балдар көп эле тамак жебей калышат, иммунитети аз болот, аппетити жок болот. Ошолорго ушундай витаминдерибиз бар. Аргивит деген витамин тоже Турция мамлекетинен келет, сиропторунан бар. Бул жерде дагы омега-3, черный тмин капсуласы, кысталгиндин капсулаларынан бар. Ушуларды жакындан көргөзүп койсоңуздар болот. Эми кальций, комплексный витаминдер. Бул катарыбызда болсо арыктатуучу дарынын түрлөрүнөн бар. Семиз арыкташым керек деген байкелерге, эжелерге арналат. Булар боюнча толук WhatsApp номер калтырабыз, жазса, өзүм толук түшүндүрүп беремин. Бул жерде духилер, мындай подарочный наборлор, электронный куран китептерибиз бар. Бул жакта болсо ушундай калын жайнамаздар, намаз окуганы же болбосо белек катары жакын адамдарыңыздарга алып берсеңиздер болот. Анан, эжеке, атама, апама ушул белек берейин дедим эле, мына бейишим, атам деген ушундай кутучалар барбы деп сурап калышат. Мына ошол кутучабы же кандай? Бул «Аллахым сизди бейишиме сыйласын» деген. Азыркы учурда бирөө калды, 1-2 күндө келатат уже. «Бейишим атам», «Бейишим апам» деген жазуулар менен кутучалар келет. Анан ошондой эле мындай чоң кутучабыз дагы бар. Бул эки адамга сразу эле атасына, апасына бир белек кылып жасап берсе болот. Келиштирип жасап беребиз. Бисмиллах дейт. Бул жакта ошол электронный жайнамаз ушундай коробочный түрдө болот. Мына хижама Звугу жасаган чыга адам. турган электронный жайнамаз. Ооба, беш убакыт намазды үйрөтөт, беш тилде котормосу бар, тахажут намаз, каза намаздары баардыгы камтылган. Жанагы жаттап туруп унутуп калгандар үчүн дагы оңой, жана аркасынан кайталап тез жаттаганы үйрөнсө болот. Бул жакта эми аялдарга керектелүүчү косметикаларыбыз бар. Магазинге келсе, көрүп, өздөрү кожалары кандай, сухойбу, влажныйбы же жирныйбы, ошолорго карап тандап беребиз кремдерди. Бул жерде эми женский тампон, гелдер бар. Булардын баарын мага WhatsAppтан жазса, кененирээк толук түшүндүрүп беремин. Бул жерде эми бүт эле ушул косметикалар. Анан мындай карта мазин уже 2-3 айдан бери аябай көп издеп жүргөн болчу. Бул мазибыз жанагы псориаз ооруларына, экзема, лишай, жанагы жара болуп кычышкандарга, аллергияга өтө сонун жардам берет. Ушул мазьды метро Волгоградскийден, биздин магазинден келип алып кетсеңиздер болот. Издегендер аябай көп болгон болчу. Аял кишилер издеген керектелүүчү нерселердин баары бар экен. Ооба, баардыгы бар. Бул жакта китептерибиз бар. Китептерди дагы көргөзүп койсоңуздар болот. Өтө сонун китептер. Китепти сүйүп окугандар үчүн, окурмандарга ушундай китептерибиз бар. Беш маал намазды баштай албай жүргөндөргө мындай Ооба, намаз китептерибиз бар, дуа китептер бар, Абдушкур Нарматовдун китептеринен бар, «Өчпөс өмүр», «Адам адеби» дегенчи. Чубак ажынын да китептери бар, сүйүп окугандар аябай көп. «Бактылуулук формуласы» биринчи жана экинчи томунан бар. Магазинден таап алып окусаңыздар болот. Бул акцияларды айтып кетиң эми анда. Бул жерде бизде көптөн бери мындай акция болгон эмес. Бул асель пасталарыбыз шамалдашка, эркектерге арналат. Бел бөйрөк, табарсак шамалдашын жок кылат, иммунитетин көтөрөт жана ошондой эле главный простатитке жакшы жардам берет. Курс лечениясына эки банка кетет. Азыркы учурда ушул банкаларды өзү 1500дөн сатабыз, акция менен 800дөн болуп жатат. Ушул Москвадан келгендерге ушул бир жума бою ушул банкаларды бизден 800дөн алсаңыздар болот. Күч ала жана сила медведь бар, булардын баасы 1000ден. Азыркы учурда булар дагы акция болуп жатат. Акция толук бир жума гана болот, келип алып жетишип калсаңыздар болот. Мына ушуларды көргөзүп коюңуз жакындан. Бул жерде духилерибиз бар, мындай электронный жайнамаз, кол тесме, ушундай электронный тесмелерибиз дагы бар, магазинден тапса болот. Китептер, замзам суулар, теспелер могу жакта бар, караңыздарчы, маслин, духи. Куран китебибиз бар, ыйык Куран кыргызча котормосу менен, маанилери менен, 114 сүрө баары камтылган. Келип, буну көбү ойлошот экен, бунун печати жок, Москвада окуган тыюу салынган депчи. Бул китептер печаттары менен, кеңири метродо дагы алып жүрсө болот. Аябай жакшы. Мына Мына жерде көргөзөсүз эми. Бул жерде бизде ушундай мини шкафчигибиз бар. Бул жерде Орифлейм продукциялары. Орифлейм продукциясын өтө көбү билишет. Көбү ойлогон экен, мына санкциядан кийин жабылып кеткен, Орифлейм жок депчи. Орифлейм бар. Магазинге келсеңиздер, өзүңүздөр катталып иштейм десеңиздер дагы болот. Кантип иштешти үйрөтөбүз. Продукциясын колдонуп жүргөндөргө ушул жерде аябай сонун духилеринен бар. Ушуну бир көргөзүп кетейин духисин. Бул XI духин аябай көп эле билет. Дима Билан духиси, магазинден келип алып кетсеңиздер болот. Ушундай Орифлейм продукциясынан. Бул жакта, бул жерде азыркы ошол жана реклама кылган асель пасталарыбыз. Бул жанагы ушул убакка чейин жети адамдан результат болду деген банкабыз ошол. Көп жылдан бери балалуу боло албай жүргөн байкелерге, эжелерге арналат. Эми бул себеби гана болуп калышы мүмкүн. Мен бул нерсеге 100% болот деп гарантия дагы бере албайм. Эми жакшы ниет менен ниет кылып, ыхлас кылып колдонсоңуздар, болуп калышы мүмкүн. Эми ал нерсе бир Аллахтан. Ушул пасталарга кошуп эле мындай махилин жаңгагын дагы иштетсе болот. Бул Арабстандан келет. 4 жылда бир эле жолу бышкан ушундай ыйык жаңгак. Бул жерде майларыбыз бар, ошол суставтарга, суук өткөндөргө. Анан ошондой эле мындай Ал Рахит деген сиробубуз бар. Азыркы учурда жөтөлдөргө жакшы жардам берет, бронхиттерге жакшы жардам берет. Бул жерде мына натуральный дары чөптөрдөн жасалган асель пасталарыбыз ар кандай түрлөрүнөн бар. Баардык органдарга, кайсыл жерлер ооруса, алып колдонсо болот. Бул жерде семиртүүчү дарыбыз бар, курт түшүргөнү дарыларыбыз бар. Бул семиртүүчү дарыбыз дагы көбү билишет, Индонезия мамлекетинен чыгат. Бир курста 7 килограммдан 10-12 килограммга чейин семирсе болот ушул дарыдан. Бул доставка, бул дарыга доставка бекер метрого чейин. Рексоналарыбыз бар, колтукка, бутка, терди жытты жок кылганы. Жана ошондой эле мындай шампунь маслолорубуз бар, чачы түшүп калган байкелерге арналат, чач чыгарган жакшы жардам берет. Чачым түшүп атат дегендерге кайсыны сунуштайсыз? Ушуларда чачым түшүп атат, прям Токтотоюн деген. Чач түшкөнүн токтотот, түшүп калган жерлерге чач чыгарган жардам берет. Бул имбирден, чесноктон жасалган атайын шампунь. Жакшы экен. Мына тамыры бар шампуньбу, эмне бул? Бул дагы шампунь, чачтын түшкөнүн токтотот, чачты узарткан жакшы жардам берет. Буну аябай көбү билет. Азыркы учурда прям хит болуп аткан шампунь ошол. Канча баасы ушунун? Булар 800дөн баасы. 800. Магазинге келип, Москвадан келдик десе, дагы арзандатуулар болот. Жакшы экен. Негизи, туугандар, бул жерде агабыз экөө, эжебиз ушул жерде болот. Эркектер уялбай, мен номерлерин коюп койдум, аялдар үчүн, эркектер үчүн деп жазып, байланышып, жанагы кыла бересиздер. Бул жакты дагы айта бересизби? Ооба, бул жакты бир Ооба, бир көргөзүп катар кетейин. жанагы Ооба. коесуз. Бул мына үч катарыбыз ошо мужской товарлар. Эркек кишинин номерин жазабыз, толук WhatsAppтан түшүндүрүп берет, эмнелер керек болсочу. Анан бул жерде сакалы жокторго сакал чыгарганда ушундай миноксидил сывороткаларыбыздан бар, 10, 15, 16%те. Булар эми сакал чыгарган жардам берет. Анан чачы төгүлгөндөргө дагы ушул жакшы жардам берет. Мына өйдөдөн чачтар төгүлүп баштайт го уже, ошолорду чач чыгарган аябай сонун жардам берет. Ушулардан магазинден келип алып кетсеңиздер болот, же болбосо доставкага заказ берсе дагы бар. Ошол эле мына триоксидил деген дагы азыр бир түрү чыккан, сакал чыгарганы, чач чыгарганы, Турция мамлекетинен келет. Булар 11, 15, 25 пайыздыгынан бар ушундай. А так калганы бул жакта жалаң мужской товарларыбыз. Эркек кишиге жазса, WhatsApp номерин калтырабыз, толук түшүндүрүп берет сиздерге. Мына Допулар бар. Допулар бар экен, масляный духилери бар. Ушундай, туугандар. Анан бул жакты дагы бир көргөзүп коелук мына сырттан. Бул айттым го сиздерге, кыргыз базар сыяктуу да бул жак. Негизи мына адам көп, баардыгы кыргыздар. Мына могу ряддын баардыгы ошол өзүбүздүн кыргыздардын дүкөнүн иштеткен, ошо эжекелер иштетишет дегендей да, кыргыздардын дүкөнү. Павильон Б5 экен. Көргөзүп коелук. Мусульманский магазин Айдана кыргыз желеги менен. Мына ушундай киргенде эле экинчи кабат көтөрүлүп, мындай эле келгенде бул жактар полный тартканбыз, билесиздер. Көрүшкөнчө, жакшылык күндөрдө жолугуп жүрө берелик, ишиңизге ийгилик. Рахмат Элге чоң. пайдаңыз тие берсин, жакшы экен мынакей. Сиздерге дагы рахмат. Баарыңыздарды ушул метро Волгоградский проспекттен эртең мененки 10дон кечки 10го чейин күтөбүз баарыңыздарды. Көрүшкөнчө. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.